Биздин аламда жаратылыштын табигый мыйзамдары бар экендигин баарыбыз билебиз. Бирок бизге көрүнбөгөн руханий мыйзамдар да бар. Адамдын Кудай менен болгон мамилеси мына ушул мыйзамдарга көз каранды. Келгиле аларды карап чыгалы. Биринчи мыйзам: Кудай бизди сүйөт жана анын биздин өмүрүбүз үчүн укмуштуу ой максаты бар. Кудайдын сүйүүсү. Сүйүү деген мындай: биз Кудайды сүйгөн жокпуз, бирок ал бизди сүйгөн. 1 Жакан 4:10. Кудай бизди эмне үчүн жаратты? Бүт жер жүзүндө жашасын деп. Ал бир адамдан бүткүл адамзатты жаратты. Адамдар үчүн мезгилдерди жана жашай турган жерлерди белгиледи. Адамдар Кудайды издешсин деп, аны сезишер бекен, табышар бекен деп ал ушундай кылды. Бирок ал ар бирибизге жакын. Анткени биз ал аркылуу жашап жатабыз. Ал аркылуу кыймылдап жүрөбүз, ал аркылуу бар болуп турабыз. Элчилер иштери 17:26-28. Кудайдын бизге болгон максаты. Иса мындай деген: мен адамдардын өмүргө ашып ташыган маңыздуу, максаттуу өмүргө ээ болуш үчүн келдим деген. Жакан 10:10. Анда эмнеге адамдардын көпчүлүгү мындай ашып ташыган өмүргө ээ эмес? Экинчи мыйзам: адам күнөөкөр, ошондуктан ал Кудайдан ажыраган. Мына ушул себептен адам баласы Кудайды да, анын ой максаттарын да, сүйүүсүн да таанып биле албайт. Кудай ыйык. Кудай айткан: ыйык болгула, анткени мен ыйыкмын. 1 Петр 1:16. Адам күнөөкөр. Себеби бардыгы күнөө кетирип, Кудай ээ кыла турган даңктан айрылып калышкан. Римдиктерге 3:23. Кудай бизди аны менен баарлашуу үчүн жараткан. Ал эми биз болсо ага тескери бурулуп, анын эркине каршы иштерди кылдык. Ошондуктан ыйык Кудай менен байланыш бузулган. Ыйык китепте Кудайга баш ийбестик же көңүл коштук менен мамиле кылуу күнөө деп аталат. Адам Кудайдан ажыраган. Анткени күнөө үчүн жаза өлүм. Кудайдан руханий жактан ажыроо. Римдиктерге 6:23. Бирок мыйзамсыздыгыңар силерди Кудайыңардан бөлүп салды. Ал силерди укпаш үчүн, силердин күнөөңөр анын жүзүн силерден буруп жатат. Ишая 59:2. Бул сүрөттө Кудай ыйык, адам баласы болсо күнөөкөр экенин көрсөтүп турат. Кудай менен адамдардын ортосунда түпсүз туңгуюк турат. Жебелер адамдардын кайрымдуу иштер, үрп-адаттарды аткаруу, философия, дегеле өз күчтөрү менен Кудайга жетиш үчүн кылган аракеттерин сүрөттөйт. Бирок Кудайга бир гана жол бар. Ал жөнүндө 3 мыйзамда айтылат. 3 мыйзам: Иса Машаяк күнөөдөн арылуу үчүн Кудай берген жалгыз жол. Кудайдын сүйүүсүн жана бизге тиешелүү ой максатын биз Иса аркылуу гана таанып биле алабыз. Ал биздин ордубузга өлгөн. Машаяк болсо биз күнөөкөр кезде биз үчүн өлдү. Бул аркылуу Кудай өзүнүн бизге болгон сүйүүсүн далилдеди. Римдиктерге 5:8. Ал өлгөндөн тирилген. Машаяк биздин күнөөлөрүбүз үчүн өлдү, көргө коюлду жана ыйык жазууда жазылгандай 3 күнү тирилди. Ал Кейфага, кийин 12 шакирттерине көрүндү. Андан кийин бир эле убакта 500дөн ашуун бир тууганыбызга көрүндү. 1 Корунтуктарга 15:3-6. Ал Кудайга алып баруучу жалгыз жол. Иса ага: жол, чындык жана өмүр менмин. Атама мен аркылуу гана барууга болот. Менсиз эч ким бара албайт. Жакан 14:6. Кудай бул дүйнөнү абдан сүйгөндүктөн өзүнүн жалгыз уулун берди. Кудай ага ишенген ар бир адам өлбөй, түбөлүк өмүргө ээ болсун деп берди. Жакан 3:16. Сүрөткө көңүл буралы. Адам менен Кудайдын ортосундагы түпсүз туңгуюкту Кудай Иса аркылуу жок кылды. Адам менен Кудайды бөлүп турган күнөөнүн кунун Иса Машаяк айкашкан жыгачка кадалып, биздин ордубузга төлөдү. Бул 3 мыйзамды билиш аздык кылат. 4 мыйзам: биз Исаны куткаруучубуз жана эгебиз деп кабыл алышыбыз керек. Ошондо Кудайдын сүйүүсүн жана биз үчүн болгон ой максатын таанып биле алабыз. Исаны кабыл алышыбыз керек. Ал эми аны кабыл алып, ага ишенгендерге Кудайдын балдары болуу бийлиги берилди. Жакан 1:12. Биз Исага ишеним аркылуу куткарылууга ээ болобуз. Биздин жакшы иштер аркылуу эмес. Силер ырайымдын негизинде ишеним аркылуу куткарылдыңар. Бул силерден эмес, бул Кудайдын белеги. Эч ким мактанбашы үчүн бул кылган иштерден да эмес. Эфестиктер 2:8-9. Исаны жекече чакыруу аркылуу кабыл алабыз. Биздин жүрөгүбүзгө жана жашообузга кир деп. Иса айтып жатат: мына, мен эшиктин алдында туруп,
эшикти чертип жатам. Ким менин үнүмдү угуп эшигин ачса, мен аныкына кирем. Аян 3:20. Исаны кабыл алуу бул күнөөлөрүбүздү мойнубузга алуу. Кудайдын кечиримин кабыл алып, биздин өмүрүбүздү кандай кылып өзгөрткүсү келсе, ошондой кылууга мүмкүнчүлүк берүү. Иса Машаякка акылыбыз же сезимдерибиз менен гана ишенүү жетишсиз. Биз Исаны өз эркибиздин чечими менен кабыл алабыз. Төмөнкү эки тегерек адам өмүрүнүн эки түрүн чагылдырат. Адам өзү башкарган өмүр, тактыда мен олтурат. Иса өмүрдө таптакыр жок. Адам өзүнүн каалоо тилектерин, ой максаттарын өзү башкарат. Натыйжада жан дүйнөсү тынчтана албай, жашоодон көңүлү калат. Иса Машаяк башкарган өмүр. Иса адамдын өмүрүнө катышат жана эң сыйлуу орунду ээлейт. Адамдын каалоо тилектери, мүдөөлөрү Кудайдын ой максаты менен шайкеш. Бул тегеректердин кайсынысы сиздин өмүрүңүздү чагылдырат? Сиз кайсынысын тандагыңыз келет эле? Төмөн жакта Исаны ишеним менен кабыл алуу тууралуу түшүндүрмө берилген. Сиз Исаны ишеним менен сыйынуу аркылуу кабыл алсаңыз болот. Сыйынуу бул Кудай менен сүйлөшүү. Кудай сиздин жүрөгүңүздү жакшы билет. Ошондуктан Кудайга сиздин сөздөрүңүз эмес, жүрөгүңүздүн абалы маанилүү. Төмөндө сыйынуунун үлгүсү келтирилген. Эгем Иса, сен мага керексиң. Менин күнөөлөрүм үчүн өз өмүрүңдү кыйып, курман болгондугуң үчүн сага рахмат. Сага өз жүрөгүмдү ачып, сени өзүмдүн куткаруучум жана эгем деп кабыл аламын. Мага түбөлүк өмүр берип, күнөөлөрүмдү кечиргендигиң үчүн ыраазымын. Менин өмүрүмдү өз колуңа алып, мени кандай кылып өзгөртөм десең, ошондой кылып өзгөрт. Сага таазим кылам. Жараткан улуу Кудайым. Амин. Бул сыйынуу жүрөгүңүздүн каалоосун билдиреби? Эгерде билдирсе, дароо эле сыйынсаңыз болот. Иса өзү убада кылгандай өмүрүңүзгө кирет.